Бүгүн 12 сентябрь 2020-жыл. Биз Долинкада Рахат деген пансионатта эс алып жүрөбүз. Рахат деген пансионаттын азыркы аты Алтын Жай экен. Мурдагы тиги Долинка, ошо мурда Долинка экен, азыр аты дагы башкача экен, аттарын унутуп койдук. Ошо сонун жерде эс алып атабыз. Үч маал тамагы бар, тиги көл болсо жаныбызда, жатаканабыз люкс, бүт баары бесплатно. Кудайга даңк, иштеген жумуштан 7 күнгө эме берилген, путевка. Мика менен кара, Мира сиңдим экөөбүз келип 3,5 күндөн эс алып кетип атабыз. Кудайга рахмат, ушул күндү берген Кудайыбызга рахмат. Бул күндү дагы Кудай бергендерге берет, путевканы да бергендерге берет туурабы, Мика? Ошо Кудайга ыраазы. Жана муну тартпай эле, элдин баары тартып атса, эмес деп кеттим. Тартып коюш керек экен. Карагай эмелер, тиги жанагы эме ущельяларга барсакпы деп ойлогонбуз, бирок ущельяны биз көрүп койгонбуз да с детства эле. Андан башка нерселерге барабыз. Бара турган жерлер толтура. Ошол сонун. Эме. Сен тартайын. Бияктары көрөт анан. Бияка. Привет всем таластыктарга, бишкектиктердин баарына салам, салам. Өзүмчө ушинтип тартып берипчи, көлдөн да ушинтип тартып.